Ассаламу алейкум, достор! Биринчи грузга келсем, монда военный базабы, военный частьпы, билбейм, бирдеме экен. Ушул жерде күтүп турсаң, машина келип, бирөө келип сени алып кетет деди. Ушундай жерде туруп турсакпы, чекерекечи, могу жерден келип жүктөп кетиш керек экен да. Ана машина мени күтүп турат окшойт, аварийкасын жагып, военный. Мына аял, мына кыз менин азыр праваңды бер дейт. Праваңды бердим. Берсем, ошол жерге келип күтүп тур дейт, бизди азыр текшерип дейт, анан кийин келип беребиз дейт да. Күтүп туралычы, ушул жерде туруп тур деди го. Мына военныйди көрдүңөрбү? Мына Хаммер менен турат, военный Хаммерчи. Ушу келди азыр, менин аркаман айда дейт. Азыр алар документти алып келсе, мына кыздарчы, мына кыздар документти алып келсе, алып келе атат документти, правамды алып келе атат. Анан кийин мына анын аркасынан ээрчийбиз. Мына эки красавица келип, мени машинадан түштүрүңүз дейт. Машинадан түштүрсаңыз, биз машинаңыздан наркотик издей калайлы дейт. Болду дедим, машинадан түштүрдүм, наркотик издешти. Мына Хаммердин аркасынан ээрчийбиз эми, Хаммердин аркасынан ээрчийбиз. Мынакей военный Хаммер. Мына, достор, мына Хаммер мени алып келди. Мынау килтейген мону жүктөп берет экен, военный бир насос экен да бир. Азыр сурасам, 4,5 тонна дейт, 4,5 тонна дейт. Азыр көрөбүз, мындай кагазды алып келечек военный. Мынакей жүктөгөнүн да силерге көргөзүп коеюн. Ортого жүктөтмөй болдум, могу килейген эмени карагыла. Ушуну буюрса жүктөп алып, азыр мен турган жерим Арканзас, Калифорнияга кетебиз. Калифорнияга чейин 1800 майл, 1800 майлды бир 3 күн убакыт берип атат, 3 күндө жеткизсең болот деп. 1800 майлды бир алтыга көбөйтсөңөр, канча миң чыгышын көрөсүңөр. Мынакей азыр мынаны жүктөтөлү, буюрса жүктөп байлагандан көргөзөм. Азыр муну жүктөй берейин мен. Мынакей жүктөп берип коюп кетти. Мындай кылып жүктөп алдык эми. Бул военный ушундай склад экен да. Ушуну жүктөп алып Калифорнияга кетебиз буюрса. Азыр чейиндер менен тартайын эми. Мынакей кагаздарды, документтерди берди, документтерди алайлы. Машинага салып коелу. Чейиндерди алып туруп байлайлы. Мынакей, достор, төрт жеринен тартып койдум ушундай эле. Мына чейиндер менен төрт жеринен. Алдынан эки жеринен, мынакей алды жагы бош, ортого жүктөттүм. Аркасынан дагы место ачты. Аркасынан дагы место ачты мындай. Кошумча жүк албайм, мен машина жаңы, обкаткадан чыгарайлы, жеңилирээк жүк алып десем, 4,5 тонна жүк берип атпайбы. Мейли эми, ушу менен деле кете берели. Алдыраак жүктөп артына машина алайлыбы дейт, кой дедим эми, биринчи машина бир жолу өлүп калбайын эми. Ушундай, достор, азыр эми күн аябай ысып атат. Байладым. Калифорнияга кетебиз буюрса. Арканзастан Оклахомага кирдим. Азыр мына Пайлат заправкага кирип, ушул жактан заправка кылып, андан таразага түшүп тартып албасак, Оклахомадан азыр мына 40-хайвейге чыкканда вестейшн бар, тараза. Ошол тараза, чатак таразада кирбей качып кетсең кубалайт. Кармап алса билесиңер эмне кылышты. Же эркек болсоң жетип ал деп качабызбы, оорураак чыгып калса, эркек болсоң жетип ал деп качабыз. Кичинекейбизде таш менен атып каччу деп го, ушундай кылып. Анан жеңилирээк чыгып калса киребиз анда. Азыр могу Пайлатка кирели, заправкага. Трактор жыйырып эле турат. Биринчи күнү деле турат, базар күнү деле турат, булар качан айдайт. Заправкага келсең, заправкада, стоянкага барсаң, стоянкада. Жолго чыксаң, жолдо трак көп, аябай көп да трак. Заправкага кирели. Эми мен 3 күн бою чогуу болосуңар эми, 3 күн айдайбыз эми. Заправкага кирип туруп, жерге токтоп туруп, опа, заправка кылабыз. Мен заправка кылдым. Азыр заправка кылдым эми. Полный заправка кылып туруп канча чыгар экен деп атам да. Полный заправка кылып туруп, анан эми таразага түшөйүн, канча чыгар экен деп атам. Ошондо бизге общий 26 000 чыгыш керек, 26 000 чыгыш керек. А мына бул жерден азыр менин машинамга 16 000 чыкса, бул жүк 10 000 болсо, 26 000 болуш керек да. Кыскасы, азыр көрөбүз. Буюрса, мына жерге келдик, токтойбуз да айтабыз. Мына жерде көрүп турат камерадан буларчы, анан көрөбүз. Короче, туугандар, мына 25 580 чыкты. 26 000ге чейин мүмкүн да айдай берсек. Азыр эми, кудайым буюрса, вестейшндерден коркпой, качпай кире берсек болот. 25 580 чыкты. Мынакей, жөнөдүк, байлап калды, жүктөп турган мынау караш экен, трейлер дөңгөлөктөрү менен жүктөптүр. Оклахоманын ортосунан өтүп баратам. Кечки саат 9:30 болуп калды. Азыр бир 30 майлдан кийин Оклахоманын вестейшни чыгат, таразасы, ошого киребиз буюрса. Жана 25 580 чыкпадыбы, кире берсек болот да, качпай элечи. Эми токтотуп текшерип калышы мүмкүн. Ал тараза туура болсо деле, кээде документтерди текшерип калышы мүмкүн да. Көрөбүз, кудайдан кирип көрө беребиз, бисмилла деп эшигин тээп. Достор, Оклахома Ситиден өтүп баратам. Оклахома Ситинин азыр силерге бул жактан көргөзөйүн десем, бир аз көрүнбөй калат окшойт. Азыр көргөзүшкө аракет кылам. Арканда машина дагы шыйлып. Оклахома Сити өтүп баратам. Азыр биз 40 менен кетип баратабыз. Эртерээк камераны жандырып алыпмын да, майли. Центрин аралап кеттик да. Ушундай. Вестейшнге кирейин десем, close дейт го я. Ушундай атайын жеңил жүк алып, таразага түшүп, уверенный келсең, жабык болот. Анан перевес менен качып, булар жабылса өтөйүн десең, кычасып жабылбай, качсаң кууп дегендейчи. Орусча айтканда, закон подлость. Эми элем жакшы. Ачык болсо да, жабык болсо да айырмасы жок эми. Бизде перевес жок. Кааласак кирип коебуз. Ачык болсо, болбосо кирбей да кое беребиз. Хозяин барин. Ушундай. Азыр саат кечки саат 10 болду. Да бир 2 саат айдасак, саат 12ге чейин. 12де токтоп, эртең менен багындатка чейин 6га чейин эс алып туруп, 6 саат. Андан кийин да күндүз айдайбыз буюрса. Ошо азыр могу вестейшнден өтсөк, анда бир аз жүргөндөн кийин эс алабыз. Шашылыш жок, убакыт кенен. 1800 майлга 3 күн убакыт берди. Негизи 2 күндө деле жеткирип койсоң болот, бирок кичине кыйналасың да. Уктабай бир күн миң күн эмес дегендей, бир күн кечирээк барсак эчтеке болбойт. Өзүнүн срогунда ошондой экен, ошон үчүн ошол убакка барсак болот. Вестейшнге өтүп кеттик, көрдүңөр, жабык экен. Бир тракты алып кирип алыптыр. Жаңы ошону inspection кылып атат го дейм. Inspection деген бул эми ошол текшерип атат да. Ошо, достор, мына Оклахомадан да, Оклахома Ситиден да өтүп кеттик. Ушуну анча мынча тилим келбей какап ушундай. Мына азыр заправка кылдым. Үстүндөгү акчасы 157 доллар 56 центке заправка кылдым. 35 галлон 89 936 галлон да почти. Азыр мына баасын карасаңар, бир галлону эми мындай айтканда 4 доллар. 45 цент деп коелу. Азыр төрт галлон, бир галлону 4,5 доллар болсо, Калифорнияга барганда 6 доллар, 6,5 долларга чейин чыгып кетти. Калифорнияда аябай кымбаттап кетти азыр. Азыр бир сыйра карап чыктым, текшерип, бир сыйра карадым, баары жакшы, буюрса, келатат. Жолдо келатсам, мына окошкосу ачылып кетти. Карасам, заднийден окошко ачылып кетти. Анан менде эмне бар болчу, мындайчы, ошо менен байлап койдум, мынагы пластмассовый камыт. Калганы жакшы, буюрса, калгандары жакшы. Заправка кылып, азыр ушул жерде эс алып, эртең менен эрте жөнөсөк болот. Заправка кылып коюп жатсак, эртең эрте туруп эле кете беребиз да. Ошондо азыр лобовойлорду жуудук, таптаза кылып. Мындайлар жанат да, ошо эки көзүн, бул жагы дагы жанат. Чыгарбай, жигер алып качып атат. Место аябай кенен экен, мына жактарда толтура местолор турат. Мен мына экөөнүн ортосуна койдум. Жакын коеюн десем, бул холодильник РФ иштеп атат, могу да машинасын жүргүзүп жатат. Экөөнүн ортосуна коюп койдум, бош месте турса, жанына жармашып, тыгылып барып болбайын депчи, ортосуна коюп койдум. Буюрса, эртең эрте жөнөйбүз. Мындай кылып койдум. Жакшы, мейлиңиздер анда, жакшы эс алыңыздар, эртең мененге чейин, буюрса. Мынакей, достор, кутман таң баарыңыздарга! Мына жөнөдүк, таң агарып атып баштады. Саат 6га баамдатка турсам, жаан жаап баштады. Азыр бир аз басылып калды. Жөнөдүм, буюрса, ушундай. Мына генераторлорду карагылачы, жанагы шамалдан ток бөлүп берчү генераторлор аябай көп экен. Бизге дагы ушундайларды алып кетип атканын бирде бир көрүп калдым эле жаңылыктардан. Бизге дагы ушундайларды коюп койсо, кыйла свет өчпөй, жардам болот эле. Бул жакта аябай көп да, ар штатта ушундай шамал болчу жерлерге ушуларды жаман койгон. Могу алыстан кичинекей көрүнгөнү менен, буларды тракка жүктөп кетип атканын көрөсүң да. Мына бир парасы эле жаман узун. Мына бул трак өзү 12 метр болсо, мунун узундугу андан да узун да. Узун узун жанагындай прицептерге эмне кылып алышат. Мына бияктарда дагы жок экен. Мен азыр силерге бир мал чарбаны көрсөтөйүн деп атам. Мына бул капкара болуп турган, азыр акырындап чекеге чыгып, акырындап көрсөтөйүн. Мына көрдүңүздөр, мынанын баардыгы мал, мынанын баардыгы мал. Ал жакта баардыгы ушул. Бул жерде санын деле унутуп калса керек, арасында бир өлүп калса деле билбей калса керек. Анын баардыгы мал. Аябай көп бул жерде мал. Ушул жерге эле айнең ачсаң, түнү билбейсиң эми, караңгыда көрүнбөйт. Жытынан билип каласың да, мал бар экен депчи. Көрүнүп атат болуш керек. Аябай көп. Жөн булар от жегенди деле көрбөйсүң. Мына, достор, Нью Мексикага welcome, welcome to New Mexico деп, Нью Мексикага кирип кетип атабыз. Нью Мексикага. Нью Мексикада ушундай мындай поляда 1 метрлик дарак өспөйт, тептегиз. Бияк чөл. Нью Мексика мында дагы турат. Нью Мексика. Ошондой. Алдыда station бар экен. Азыр ачык болсо киребиз. Ачык болсо кирип, кандай жакшысыңарбы, жакшы отурасыңарбы деп өтөбүз. Кичинекейлер кирбейт, газельге окшогондор. Биз киребиз. Ачык экен, киребиз андачы. Open деп турат. Open деп турат, кирели. Көрөбүз. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп туруп кирели. Бул Бул жакта ошол кирбей качып кетсең, кубалай турган жерлер да. Мына, Нью Мексиканыкы. Кээде кирбей, рисковать этип кетип калган учурлар дагы болот. Эми ситуацияга жараша да. Пробка экен, көрөлүчү. Алда трактор кирип атат. Биздин очередь да келип калды акырын. Мына жерде тараза бар, мына асфальтта, ушул жерге токтойсуң, алар тартат экрандан, айда же стоянкага өт, текшеребиз деп чыгып калат. Ар кандай случай болот да. Ошон үчүн азыр биз чекеден эле токтотуп атат го, эмне кылып атат. Колун көрсөтүп койду, лайкты көрсөтүп койду, болду, айдай бер дейт. Таразага тартты, кудайга шүгүр, кеттик эми буюрса. Кээ бир учурларда ушундай жерлерде ал жака inspection ге өткөзүп, токтотуп туруп текшерет да. Азыр мага эми ар station дики ар кандай, кээде экранга чыгып калат, айдай бер деп. Азыр мага айнектен эле карап туруп колун көрсөтүп койду, мындай лайкын басып койду да, баары жакшы, айдай бер депчи. Мен дагы кол көтөрүп койдум, кеттик буюрса. Ушундай, достор. Нью Мексикада Албукерка деген жер бар, ошол жерден өттүм. Кызыл жаарлардын боюнда кетип атам да. Бизде да ушундай жаар тоолор бар болчу илгери, азыр деле болсо керек. Адырга чыгып жүргөндө ушундай жаарлар болчу эле да. Бул жак ушундай, Нью Мексика 1 метр 1 метр болгон эле чөптөр өсөт, дарактар, калгандары өспөйт. Мындай айтканда, пустыня да биякчы. Күн аябай ысык болот. Мындан карап турсаңар, азыр мени мына машина обгон кылып өтөт азыр. Оверсайз, өзү оверсайз жүктөп алыптыр, анан дагы обгон кылып атат. Мына боковойлоруна чыгып калган, дөңгөлөктөрү дагы бир канча. Секин эле кете бербейби эми, жанталашпайчы. Мен алдыма мына бокс трак туруп алып, мындан өткөнгө чейин тириктер аркаман биринен коюп, бири шашканда эмне, шашпай кете бериш керек да. Октон куруп алып атыптырбызбы, туурабы, мышыктын тоюнан куруп алып атыптырбызбы, акырын жетсек болду. Мына уктап калды, мына эмне эле жаман акырын айдады го, мына уктап калган, эмне эле уктайт го жөн эле. Оверсайздын аркасынан кирип алат экенбиз да кайра. Эмне болду, оверсайз чарчап калдыбы кайра? Өтүп туруп чарчап калдыбы? Күн батып баратат. Мен азыр Аризонага кирдим, бул Аризона талаасы. Аризонада буюрса эртең жеткиребиз. Бүгүн Аризонада бир аз айдап туруп эс алып, эртең күндүз айдайбыз. Ушундай, достор. Кечки саат 11 болуп калды. Мен эс алайын деп токтодум. Мына жерге трактордун катарына койдум да, аркага бердим. Анан да бир аз берейин деп туруп токтоп, ушу арканы бир карап коеюн болот деп ана кылсам, мына жер арык экен. Мына жер чоң эле яма экен, мына жака түшүп кетмек экен. Жакшы. Вовремя токтоп карап коюпмун. Болсо мына жака түшүп кетип жүрмөк экенмин да, тартып койгула деп. Мыналар го дөңгөлөктөрү чоң, булар өтүп кете берет. Мен кичине кыйналып калмак экен. Ошондой, достор. Анан дагы бүгүн бир беда деп коет да орусча. Телефонум түшүп кетип, экраны тынчып калды. Аш эчтеке көрсөтпөйт. Ар ким чалып атат. Жазып атат. Азыр мына телефонду карагыла. Мына. Вообще эчтеке көрүнбөйт. Ана, дагы түшүп кетти. Вообще пачах телефон. Мейли эми, жакшы эс алгыла, эртеңге чейин. Кутман таң барыңыздарга. Машинаны жүргүзөйүн эми. Таң атып келатат. Жайындап азыр жөнөйбүз буюрса. Элдин баары жөнөп атат уже. Биз дагы жөнөйбүз буюрса. Жолго чыгып жөнөдүм буюрса. 40-хайвей. Азыр деле Аризонанын территориясындабыз. Буюрса, Калифорниянын территориясына да аз калды. Мына Аризонада мына окшогон жар, тоо, ушундай бир таштан болгон тоо, зоолор аябай көп экен да. Мындай. Канчанчы жылдагы. Ошонун боорунда эле үйлөр бар экен. Ошонун боорунда эле үйлөр. Азыр 40-тан 93-кө бурулдум да, мында айыл аралап баратам да. Эми бул жак айыл. Бир аз ушундай кичинекей үйлөр бар экен мындай. Бир этаж гостиницалар жана башка. Адамдар жок атпай. Ошол зоолор бойлорунда үй салып алышыптыр. Лас Вегаска 100 майл калды. Лас Вегас менен өтөбүз биз. Жайнаган айыл көрүнүп атат. Чөлдүн эле ортосунда ушундай жайнаган айыл бар экен. Тоолордун арасында мындай. Чөл бияктар деле. Тоо. Ошонун арасында үйлөр. Перевалдын чокусуна чыктым. Эми ылдый түшүп баратам. Бозоргон эле тоо экен бул жакчы. Эч кандай бир дарак жок. Билесиңер, калган жактарда капкара көкмөк жапжашыл болуп жанагындай болуп дарактар, арчалар. Бул жакта бозоргон эле тоолор экен. Мына жагы деле. Ушундай. Мына эки жакта турганчы, мына оң жакта жана сол жакта турган жана мынайлар экен. Солнечный батарея панелдер экен. Ушундай жерге орноштуруп тур да, аябай көп экен. Аябай узун. Бул жакта бул Неваданын чөлү. Бул тоолор ошо Невада штатына карайт. Бул жак эндүүлүгү дагы жана эндүү экен. Узундугу да узун, толтура экен да. Кыскасы. Эмне эле биякта буга чейин жолдо эмнелер аябай көп экен да. Столбаларчы. Эмнеге мындай көп, жакын жерде ГЭС барбы десем, ушуларга эмне экен да. Мына жагын карагыла, жөн эле жатат. Ушундай достор. Бизге да ушундайларды коюш керек өзү. Негизи ток жакшы үнөм болот. Достор, мынакей сиздер менен биргеликте Лас Вегаска да келип калдык. Лас Вегасты жок дегенде экрандын артында болсо да көрүп койгула. Мен азыр бир аз дөңгө чыккан забор экен ал жактары, бирок алысырактан мен көргөзүшкө аракет кылам. Лас Вегаста бир аз ушундай тыгын, кичине жолдор ремонт болуп аттыр. Ушундай. Достор, өйдөрөктөн көргөзөйүн. Лас Вегастан өтүп баратабыз бир чекесинен. Лас Вегаста. Лас Вегастын бир чети менен өтүп баратабыз. Лас Вегаста ар дайым ушундай тыгын, машина движение көп. Анда бир коллега кетип атат. Ушундай, достор. Пробка болобу, болбойбу деп сурап каласыңар, мынакей пробка. Лас Вегас деп коет. Бул жерде туризм аябай өнүккөн. Элдин баары Лас Вегаска келгиси келет, Лос Анджелеске келгиси келет. Голливуд жылдыздары ушул жактарда жашашат көпчүлүгү. Өзү бир тоонун эле боорунда жайгашкан. Адыр нарыракта эле адырлар көрүнүп турат, тоолор. Көрүп атасыңар. Могу жактарда заводдор бар жанында эле. Анан биз Лас Вегасбыз деп анан завод курбай койбоптур, бирок курушуптур. Бул жактарда мындай жакшы нелер бар экен, бийик зданиялар. Лас Вегас. Ушундай, достор, Лас Вегастын бир чети менен өтүп кеттик, буюрса. Бул жакты комментировать этпей эле силерге көргөзүп коеюн дедим жөн эле. Лас Вегаста кандай жер экенин, эмнелер бар, эмнелер жок экен, кандай машиналар жүрөт экен Лас Вегаста. Аякта деле мындай Chevrolet Cruze жүрөт, мында Prius жүрөт, ушундай эски түскү машиналар деле жүрөт мынакей. 4Runner'дин эскиси жүрөт. Ошо бул жакта деле ушундай жаман жолдор бар, эски машиналар бар бул жакта деле. Ошо, достор. Бул Лас Вегас. Пробкадан чыкты окшойт, буюрса. Бир сааттан бери Лас Вегаста жүрөбүз пробкада кыдырып. Силер менен болсо тез эле чыгып кетебиз мындай. Тез арада. Ушундай, достор. Лас Вегастан чыгып баратам, чыга бериши. Анан мондай болгондо кичинекей эле үйлөр бар экен. Эми кичинекей дегенде эки этаж, кээ биркиси бир этаж, улар көбүнчөсү жанагы эмнеге берилген үйлөр болуш керек. Арендага берилген үйлөр, гостиницалар, могулар бүт эле гостиница. Лас Вегастын чыга бериштери буюрса. Тыгындан да чыгып, адамча жакшына жолго чыгып калдык. Жаман тыгын болот экен Лас Вегаста да. Түнү өтүп кетчүбүз да көбүнчөсү. Машина аз кезде, күндүзгө калбайлы пробка болот деп түнү уруп өтүп кетчүбүз. Кечинде койчу эс алганда эртерээк эле жатып. Антип бозоргон эле мына ал жакта тоо, мына ал жакта да тоо көрдүңөр. Ушинтип эки тоонун ортосунан анан Лас Вегас деген шаар куруп коюшкан да. Бул жөн эле чөл. Адырлары бозоруп эле турат, же бир бактаrak жок. Бозоргон эле чөлгөч Лас Вегас деп эмне кылып коюп, шаар куруп коюп, элдин баары ушул жака келип жашагысы келет. Ушундай, достор. Окшош үйлөр экен да, мыналар ошо гостиница окшош үйлөр, бүт баардыгы бирдей размерде. Ошо чаржап калыптыр. Достор, чоң тракстапка жетпейт экенмин да, мен кошумча багым жок. Анан мондай жетим заправкадан бир 150 долларга куюп алайын деп. Солярка аябай кымбат экен. Башка жактарда бир галлон 4,5дан куйсак, бул жерде 5,60 экен. Мында кичинекей заправка андай болгон. Азыр мына караш туугандагы мына машинада келатыптыр. Экөөбүз ээрчишип келатабыз. О, пикаптар МК дагы аркасы мындай эки дөңгөлөктүү. Мен болсом могу менен кочкорбай менен экөөбүз кетатабыз. Кымбат экен буякта солярка. Мына караш тууган. Тууган болбосун, бери келгенден булар менен да 150 долларга болгон 20 галлон. Ушундай. Чоңураак таксистеп барганда коябыз да, баягы полный бакты. Бияктан кичине куюп турбасак, жолдо жок экен башка. Жетпей калат экенмин, өчүп калчудай түрүм бар. Мына жерде мындай адамдар жашайт экен, жаардын эле боюнда, жаардын эле боюнда. Мына контейнерлерде дагы адамдар жашайт. Дом на колесах. Мына жагысы пальма, сонун. Мына жагы болсо жаар, тоо. Жерде бирөө туруп алып шашлык жасап атат жолдун боюнда. 95 юскада кетип атам, мощный жерде кетип атам. Бул жагы суу, бул жагы жаар, адыр, тоо, зоо, аска. Бул эки тараптуу жол. Азыр каршы машиналар дагы келет. Ылдыйда дагы баягындай үйлөрдү жасап коюшуптур жана эс алчу пляж жасап коюшуптур да, арка жакта калып кетти. Биздин Кара Көлгө окшогон змейкалар бар экен, арка жакта калып кетти. Мен телефон менен сүйлөшүп, видео тартканы болбой калды. Эми бошоп, эми бир аз да болсо ушул жактарын тартып коеюн деп. Суунун бою экен да, суунун бою. Мында ээн талаада келатам, чөлдө. Же заправка чыкпайт. Жана заправка кылган заправкам уже мына Кызыл Күйдө. Кызыл Күйдө азыр эми кетип атам. Ээн талаада. Азыр бир жерде заправка бар экен, ошого чейин айдай берейинчи деп. Кошумча бак жок болсо, ушундай бир аз алысыраак жака чыкканда заправка алыс болуп жетпей калат. Бул жактарда подъем, перевалдар көп да, ошон үчүн көбүрөөктөн расход кылып калып жетпей калды. Анан кичинекей заправкадан жана 27 галлон куйдум 150 долларгачы. Ошо менен жетип калам кийинки заправкага десем, дагы красный күйүп калды. Кызыл жанды да, азыр заправкага жетип калабыз буюрса. Ушу менен. Достор, заправкага келдим. 46-47 галлон куйдум почти. 262 долларга. Бул жакта кымбатыраак. Мында 5 доллар 60 центтен куйдум. Эми бир жолу деф дагы куюп коеюн. Буюрса. Дефти болсо кечээ күнү магазинден алганмын. Мында дефтерди арзан. Тракстапта кымбат. Магазинден 6 алып алдым, бирөөнү куйгам. 5 бар, азыр ошону куям эми. Кудайга шүгүр, жетип келдик заправкага жакшы. Достор, мына ар бир Калифорнияга кирип атканда ушундай мындай weigh station бар. Weigh station эмес, бул жөн эле мындай бир, кандай десем, пост да. Ушул жерден анан токтоп өтүшүң керек. Мына жерге келип токтойсуң, көрүп туруп айдай бер десе, айдай бересиң. Азыр анан инспектор турат азыр. Анан аркаңда закрытый жүк болсо, азыр мына не дер экен? Токто дейт, айдай бер. Болду. Болду. Колун көтөрүп. Баягы кокус мындай жабылган жүк болуп калса, булар токтотуп документин сурап, эмне жүк кирип атат Калифорнияга деп сурайт да. Ошондой жер. Азында Калифорнияга кирдик, киргенде эле мына көрүнүп турган эле мына адырдын аркы башында ошол мен жана эмне кыла турган, жеткире турган жер. Ушундай, достор, мына тебелеп кеттик отунда. Ошондой келип калдык, Кудай буюрса, Кудайга шүгүр, мына аман эсен келдик. Достор, мына ушу военный база экен, ана танкалар турат. Келдим, азыр жерге коюп барып келдим. Барсам эртең кел дейт. Кеч калып калдык. Эми азыр тракстапка кетип кайра барып эс алып, эртең буюрса эртең менен 6:30да кел дейт. Эртең менен 6:30 иштейбиз дейт. Ушундай, достор. Баардыгыңыздар көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ийгилик болсун. Көрүшкөнчө.